Ош элералык аэропорту саатына 550 жүргүнчүнү дейлейт. Мында жаңы каттоо залынын курулушу жүрүдө. Эми бул курулуш иштери бүтүп калса жүргүнчүлөрдүн саны да көбөйөт. Элералык каттамга 9 бөлүк иштеп келсе дагы 15 кошулуп жүргүнчүлөрдү дейлейт. Туман кезинде бизге жүргүнчүлөр келип залдын ортосунда отуруп калат. Ошого байланыштуу болуп атат. Мунун кичине көбөйтүп берели деген максатта. Үстүнкү этажыбыз бул көп колдонулбаган зал эле. Ошону үстүнкү этажды бул АВК-га кошуп берип атабыз. Общий доступка деп. Бул жерде ортосунан так бул балкондун кичине өстүрөбүз. Өстүрүп келип эскалаторду коебуз бул жерге. Бул жерге лифтти коебуз ловузуга. Анан үстүнкү этажда ошо жүргүнчүлөргө дагы бир зона кошуп берип атабыз. Расчет менен примерно бир 400 метр квадрат кошулган атат общий залга буюрса. Экинчи кабаттагы күтүү залы 400 квадратка жакын аянтча буга чейин колдонулбай келген. Жүргүнчүлөрдүн саны көбөйүп батпай келгендигине байланыштуу жакындан тарта бул жайда ишке кирет. Бул жерде аркы башында бир оюбузда кофейня болот. Бул жерде бир кофейня болот жана бир 5-6 магазин болот. Калган ошо жүргүнчүлөргө отурган эс алган жерлери, дивандары, телефондорун зарядтап алчу устройстволорду ушул жерлерге коюп берели деп атабыз. Ошон менен жана батпаган жүргүнчүлөрдүн основной частин ушул жерге чыгарсак деген максаттабыз. Аба майдандын авиациялык коопсуздук кызматы 300 кызматкер эмгектенген бул кызматтын 2023 жылга чейин имараты жок болуп келген. Кызматкерлерди окутуу, коопсуздукка тиешелүү чаралар ушул кызматта жүрүп келет. 23 жылга моу өзүңүздөр көрүп турган жаңы автоунаа алдык. Бул периметрди патрулирование кылган. Ар бир 2 саатта периметрди патрулирование кылып турганы ушул машиналарды алдык. Мындан кийин дагы азыр АКК кызматына дагы жаңы заманбап бүгүнкү күнү талаптарга ылайык техникаларды 24 жылга киргиздик. Кудай буйруп жакшы болуп ошолор алынып калса АКК кызматы дагы алдыңкы бир аэропорттун коопсуздугун сактаганы жакшы жолго чыгат. Аэропортто атайын техникалар менен толуктоо болгондугун да белгилешти. Учактарга жерден ток менен камсыз кылып берген ири жабдуунун 5 данасы алынды. Ош эл аралык аэропортуна караштуу болгон Баткен, Разаков, Кербен, Жалабат аэропортторуна да дал ушул жогорудагы жаңы техника камсыз кылынды. Бизде учактарды обогреватель деп коет, ысыктык бере турган. Ошондой дагы бир техника алдык. Мынакей азыркы жай айларына карата бизде ош аймагында күн ысык болот го аябай. Ошолорго мурун бизде болгон эмес кондиционер деп коет, учактарды муздатуучу. Кондиционер дагы алынды жаңы. Анан дагы учактарга тийиштүү болгон атайын техникалардан установка воздушного запуска УВЗ деп коет. УВЗ-дан дагы жаңы алдык. АТТ деп коет. Бизде ушу учактар конуп атканда учуп конуу тилкесине коэффициент сцеплениянын өлчөй турган дагы бир техника. Ал дагы алынды. Жалпысынан айтканда бизде учактар учуп келип кайра учуп кетишине шарт түзө турган баардык атайын техникалар менен жабдууланды. Аэропортто бортту кабыл алып отургузуучу система да жаңыланды. Мекеменин айлана тегереги оңдолду. Кичи футболдук аянтчасы буга чейин жараксыз болуп калган. Эми бул аянтча ишке кирет, ага кошумча волейбол аянтчасы да бүткөрүлөт. Гүлжан Ажыматова, Муслумбек Ахметжанов, Ош шаары.